Кыргыз Түрк Манас университети, экономика жана башкаруу факультети. Кыргыз Түрк Манас университетинин экономика жана башкаруу факультети коомчулуктун муктаждыгын канааттандыра турган тажрыйбалуу кадрларды даярдоону көздөдү. Факультеттин миссиясы — билимдүү, ишкердүүлүк рухуна ээ, квалификациялуу, адистик жөндөмгө ээ экономисттер, башкаруучулар, банкерлер жана дипломаттарды даярдоо. Сүйүктүү жаштар, жашоодо амбициялуу болсоңор, өзүңөрдү акылдуу, тартиптүү, күжүрмөн эмгекчил, элини жана мекенини сүйгөн эр жүрөк адам катары көрсөтө алган болсоңор, демек келечегиңерди курууга даярсыңар. Кыргыз Түрк Манас университети келечек колубузда деген ураа менен келечекти курууга даяр жаштарга жол ачкан, аларга сапаттуу билим алууга ар тараптуу мүмкүнчүлүктөрдү тартуулаган ишенимдүү окуу жай болуп саналат. Экономика жана башкаруу факультети 4 бөлүмүнүн иш алып барат. Бул бөлүмдөрдө окуган студенттер теориялык жана практикалык билим алуунун негизинде коомдун экономикалык, социалдык жана саясий чөйрөлөрүн түшүнө билген, аларды изилдеп талдай билген, көйгөйлөргө каршы натыйжалуу чечим чыгара алган жана коомдун өнүгүшү үчүн стратегиялык чечимдерди кабыл алуу жөндөмдөрүнө ээ болушат. Экономика жана башкаруу факультети университетибиздин эң мыкты факультеттеринен бири. Жана мен ошондой эле өзүм келечегим үчүн тандап алган эл аралык мамилелер бөлүмү бул факультеттин ичинде жайгашкан. Эл аралык мамилелер бөлүмүн тандап алышымдын себеби бул бөлүмдө интердисциплиналык бир бөлүм болушу. Башкача айтканда ичинде философия, тарых, медиа, дипломатия, саясат жана чет тилдерди үйрөнүү мүмкүнчүлүгүнүн бар болушу. Бул бөлүмдө алган билим менин келечектеги жашоомдо аябай жардамчы болушуна жана ошондой эле дүйнөдөгү болуп жаткан окуяларды түшүнүүгө, мамлекетимдин иш чараларына актив түрдө катышып мага мүмкүнчүлүк берүүсүн ойлойм. Экономика бөлүмүн тандоодо биринчи максатым жеке сектор болсун, өкмөттө болсун, жумуш мүмкүнчүлүктөрүнүн көп болушу. Бөлүмүбүздө алган билим башта өз өлкөбүздүн жана чет мамлекеттердин экономикалык күчүнү жана абалына жакындан изилдеп анализ кылууга мүмкүнчүлүк бере атат. Ошентип келечекте коомго пайдалуу бир экономист болууга даярдан атабыз. Финанс жана кредит бөлүмүн тандоо себебим эл аралык компанияда финанс тармагында адис болуу. Ошентип финанс жана кредит бөлүмүндө алган сабактарыбыз биздин математикалык жактан, бухгалтердик жактан өнүгүбүзгө салым кошууда. Ошондой эле келечекте жакшы бир финансчы болууга аракет кылабыз. Мен эмне үчүн бул факультетти тандадым? Себеби дегенде ушул келечекте мен көз карандысыз бир жеке ишкер болууну максаттайм. Албетте жакшы бир ишкер болуш үчүн болсо биз деген бухгалтердик эсепти, экономиканы, уюштурууну ушунун баардыгын ошо жакшы бир деңгээлде билүүбүз керек болот. Мен ишенем бизди ушул окуп жаткан мугалимдер болсо өзүнүн ишин адистери депчи. Ошондуктан мен бул менеджмент бөлүмүн тандадым жана мен ишенем булар болсо мага жакшы бир деңгээлде билим бере алышат. Кыргыз жана Түркия республикаларынын дипломдоруна ээ болгон бүтүрүүчүлөр жеке жана мамлекеттик секторлорда артыкчылыкка ээ болуу менен бирге өз бизнестерин негиздөөдө. Мен Нажымудинов Асейил 1999 жылы Кыргыз Түрк Манас университетинин экономика жана башкаруу факультетинин менеджмент бөлүмүнө тапшыргам. 2003 жылы университеттин эң мыкты студенти катары бүтүргөм. 2004 жылы факультетибиздин менеджмент бөлүмүндө кенже илимий кызматкер катары иштей баштадым. 2010 жылы PhD диссертациямды ийгиликтүү аяктап, 1999 жылдан бери ушул университетте эмгектенип келе жатам. Менин атым Амангелди Жумадилов, мен прогрессивдүү демилер фондунун башкы директору болуп эмгектенип атам учурда. Манас университетинде 2004 жылы тапшыргам. Тапшырып калганымдын себеби ошол кезде эле 2004 жылы эле Манас университетинин Кыргызстанда бир аты бар болчу. Таза, акысыз билим берген вуз катары. Менин атым Эсен Жуманов. Азыр Додо Пицца ушул эл аралык брендин бул жерде Кыргызстанга алып келип, франшиза катары алып келип, өнүктүрүп атабыз. Мен азыр эсимде, бул 8 жыл мурун болчу. Мен 11-чи класстын бүтүрүүчү катары Бишкекке келип, ар кандай университеттерге барып, бияктан сыртынан көрүп, бирок бул эң негизги жаккан нерсе, Манастын жаккан нерсе бул кампус. Кампус анан кандайдыр бир атмосферасы. Менин атым Камалбек Карымшаков. Манас университетинин 2004 жылы финансы бөлүмүн бүтүрүүчүсү болом.
Ушул эле Манас университетинде магистратура даражасын алгандан кийин Түркияда экономика багыты боюнча докторантура программасын улантууга мүмкүнчүлүк алдым. Менин атым Аскар, фамилиям Арпачиев. 1982 жылы болом. Өзүм Манас университетинин бүтүрүүчүсүмүн, 2004 жылкы бүтүрүүчүсүмүн, экономика жана башкаруу бөлүмүндө окуамын. Азыркы убакта Кант цемент заводунун генеральный директору болуп кызмат кылып атам. Менин атым Исмаилов Муратбек. Мен 2005 жылы Кыргызстан Манас университетин бүтүрдүм. Азыркы учурда ИКО Кооперейшн деген голландиялык инвестициялык фонддун Борбордук Азия боюнча өкүлү болуп иштеп жатам. Борбордук Азияда айыл чарба багытындагы социалдык бизнеске инвестиция тартуу багытында иш алып барабыз. Келгиле Кыргыз Түрк Манас университетинин экономика жана башкаруу факультетин тандап, келечегиңерди калыптандыргыла. Кыргыз Түрк Манас университети экономика жана башкаруу факультети, келечек